Тактоочу эле да. 14 беренен 3 пунктун ачсаңыздар, ошо кошумчаларыңыздар. Кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууга, далдоого катышкандыгы тууралуу маалыматтарды бир жактардын, топтордун, уюмдардын тизмегине киргизилген жеке жана юридикалык жактын, топтун, уюмдун операциялары Кыргыз Республикасынын министрлик кабинети тарабынан аныкталган зарыл чараларды жабуу чыгымдарды жабуу максатында көрсөтүлгөн тизмеге киргизилген жеке же юридикалык жактын. Эми бул жерде бир эле суроо да, бул жагында. Жеке жана юридикалык жакпы, жеке же юридикалык жакпы? Орчасында и или через запятую или через слаж, как кандай бул жерде кандай тактап атасыңар? Получается, мындай окусаңыздар, юридикалык жана жеке бир болуш керек, да? Я вам на русском давайте прочитаю, чтобы вы поняли этот, понимали, да? Операции сделки физического и юридического лица, операции сделки физического и слаж, точнее, юридического лица, деп жазып койсоңуздар туура болот го, более понятно. Такой уточняющий момент, да? Карасаңыз? Түшүндүңүзбү? И юридического, да. И или, да, добавить? Как вы думаете, да? Вот один. Да, биз аны тактайбыз. Кошкоз. Анан деген ошол эле 14 беренеде 4 пунктта жазып атасыздар, да? Ой, 5 пунктта. Кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу, адалдоону жасагандыгы үчүн коомдун обочолонтуу менен байланышкан жазасын жеке жак өтөгөн болсо, а бизде кылмыш иши боюнча коомдон обочолонтуу эмес, то есть это же изоляция, а у нас есть другое наказание, не изоляция от общества при таком уголовном деле. При уголовном деле, да? Да, где пробация. А какое наказание за отмывание, легализация преступных доходов? Лишение свободы. А почему вы здесь пишете, что... По первой части там есть штрафы. Ага. Вот из-за этого, да? Да, да. А по второй части только лишение свободы. Но иногда бывает так, что, учитывая сам личность преступника, можно применить пробационный надзор. Поэтому тогда после отбытия... А кто в основном отмывает преступные доходы? Преступники? В вашем понимании? Любые граждане, правильно? Лица, физические лица больше всего. Группа лиц больше всего отмывает. Вы считаете, в основном бизнесмены у нас отмывают Жоқ. преступные доходы? Жоқ. Жок, да? Мен бир нерсеге таң калып атам, у нас жалаң эле бизнесмендер жоопкерчиликке тартылып атат, оборотни в погонах, где те же чиновники, силовики, неужели они не участвовали в этих процессах, да? Ошол жөнүндө бул мыйзамга ошолор жөнүндө да жазып койсоңор болмок да. Бизде почему-то крайне всегда ишкерлер болуп калат да. Мамлекеттик кызматта, чоң кызматта элегендер, именно мамлекеттин аркасы менен ошол крим топтордун мүчөлөрүнө түзмө-түз тиешеси бар адамдар, катыштары бар адамдар, ошол адамдарды биз качан жоопкерчиликке тартабыз деп азыр коомчулукта чоң суроо болуп атат да. Ошондой өзгөртүүлөрдү ушул мыйзамга да кошуп койсоңор болмок да. Кандай дейсиздер? Бул мыйзамдын ичинде бар нормаларчы. Те лица, которые занимают публичную должность, в отношении которых проводится мониторинг деген нормалар бар да. Ага. А жоопкерчилиги кандай? Жоопкерчилиги кылмыш жаза кодекси боюнча жоопкерчиликке тартылат. Так айтып койсуздар ошону, биз да мындай билип алайлы да. Эгер кылмыш жасаса, кылмыш жаза кодексине ылайык жоопкерчиликке тартылат. Эгер мамлекеттик кызматкер ошондой крим чөйрөлөр менен аралашып жүрсө, кылмыш жаза кодексине жараша кандай жаза берилет ошол мамлекеттик кызматта иштеген адамдар үчүн? Сиз просто может статьялар эсиңизде жокпу? Эсиңизде жок болсо анда айтып коюңуз, эсиңизде жок, анда мен жазуу түрүндө мага берем деп Ар коюңуз. кайсы эмеге жараша болот да, жасаган кылмышына жараша болот да. Көбүнчө Микрофон жакыныраак аласызбы? жасаган кылмышына жараша болот, аны квалификациясын укук органдары берет го маларга. А сиздин эсиңизде жок экен, э? Бизде эми иш козгобойбуз да, бизде. Жок, түшүнүп атам. Ошону мүмкүн сиз эсиңизде барбы деп сурап атам да, анткени элдерден суроо келип атат да. Рахмат, колдойм. Рахмат.